Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Чоң бээ издеп жүргөндөргө бүгүн сатууга буюрса, ушул төрт баш чоң бээ чыгат Нуржигит акеден. Азыр бээлерди көрсөтүп беребиз, туугандар. Тору кашка, үчөө жерде кашкалар экен, достор. Үчөөнүн кулуну бар. Азыр маалыматтарды толук айтабыз, кайсы кайсынын кулуну экенин. Тору бээни желинин көрүп турасыңар, туугандар. Тору бээнин желини өтө чоң экен. Могу вообще эле гигант экен. Тору бээ да өтө жакшы бээ экен, достор. Нуржигитке бээлер негизи чоң бээлер экен. Булардын азыр бойлору примерно канчадан? 1,65те мындай бар болуш керек чоң бээлер. Бул акчал андан да бийигирээк окшойт, э? Ал бийик, ал ошондо Акжалдан российский биялер да. Но олардын аталары жанагы Польша. О, эки жерден, Эки жерде, Жаңы-Ачбай экөөтөн. А, биринчи жолу туушу булар азыр. А кулундун аталары дагы Польша. Азыркы могу кулундардын атасы Ооба. Польша, э? Бүт андай тяжелый биелерге Польша айгыр калынган да. Анын ортолорунда мындай кадимки жүзөт. Анда могу Кыргызстанда туулуптур, э, могу маңдайдагы? Бул чоң бээлер деле Кыргызстанда туулган да. А, Бүт могу экөө, мындай э? Российский биелердин туулган да, Польша аталары. Эки биэники. Анан аркы тору бээ Россия. Тору бээ Россиядан келген. Атасы Польша жакта. Туулган бала кулун. О, акчалдагы Россия экен, э? Акжалда Россия, ал Акжал кызыл. Ушунун гана кулуну жок экен, туугандар, могу чоң акчалдын. А берги үчөө тең кулундуу экен. Айгыр коюлду экен буларга, э? Айгыр коюлду. Коюлду уже. Айгыр коюлду деди, мен билбейм. Айгыр биз салганбыз деди да. Мынакей, кулундарды көрүп турасыңар, туугандар. Үчөө тең ургач экен кулундар. Кудай буюрса, кимде ким алса, туугандар, бир үйүр жылкы болуп калат экен, э? Кыздары. Желиндери дагы чоң экен, туугандар. Жоош эле экен, э, бээлер, э? Бээлер, э. Бош бээлер. Мына тору бээ дагы красавица экен. Тору бээнин желини. Шунун желини өтө чоң экен, э? Э, уйдукундай. Азыр. Мынакей. Кулун эм коюп туруп, ошентсе да могу желини карагыла, өтө чоң экен, туугандар. А уйдукундай болуп жүрөт. Булардын бааларын канчадан коебуз Нуржигитке? Баалары? Э. Баалары кулундуу бээлер 350дөн, могу 300 миң. Кысыр. О, кысыр 300 миң, кулуну барлар 350 миңден, э? 350 миңден. Адрес, туугандар, Чүй облусу, Аламүдү району, Ленский айылында турат. Кимге кызык болсо, келип да көрөсүңөр жанынан, туугандар. Мына ушул сатуудагы төрт баш бээ болду. Номерлерин астына жазып калтырабыз. Чоң бээ издегендер келип көрсөңөр болот, туугандар.